Лайк. Ассалам алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн ноокаттабыз. Ноокатта Мирмахмудов айылдык аймагында Ысламдын үйүндө турабыз. Ысламдан жакшы ат чыгат экен, сиздерге маалыматын жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Биз чыгарылышыбызды баштадык. Экрандан алыстабай байкап туруңуздар. Мына тору атта Ыслам келатат, туугандар. Мынакей, байкап туруңуздар, кандай ат чыгат. Биздин канал менен чогуу күбө болуп көрөсүздөр, туугандар. Учкаяк нерсе окшойт, өзүңүздөр байкап тургандай эле. Ушул атыны тартып, сиздерге эми көрсөтүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, мынакей, туугандар, Ыслам маалыматты берет. Жакса алып каласыздар, туугандар. Ыслам, ассалам алейкум. Учкаяк нерсе чыгат окшойт, Ыслам, а? Өтө тез нерсе чыгат бүгүн. Тавролору менен. Так. Кандай, Ыслам? Жакшысызбы, тынчпы? Саламат, иштер жакшыбы? Секен болду. Жаныбар кочкор тумшук экен, а? Ооба, кочкор тумшук. Мына тумшуктарын көрүңүздөр, кочкор тумшук экен. Мына эмне дейт? 1060 дейт же 060? 1060 бул. 1060 тавролору бар экен. Ислам, эми бул атты маалыматты берүүдөн мурда, мындан 2 күн мурда келип бир атыңды тартып кеттик эле, кара куш деп. Кара куш тууралуу маалыматты берчи эми. Ака, улам Кыргызстанда калды. Жалал-Абадка кетти. Жалал-Абадка кетти. Жалал-Абадка кетти улам. Кара куш кетти. Кара куш кетти. Мына Тумар келди, ака. Тумарбы? Ха. Кайманаты Тумарбы мунун? Келди. Кара куш кетти дедим, мына Тумар келиптир, туугандар. Мына күлүктүгүн өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жылоосу жакшы окшойт, а? Эч жаным. Токтосуян зор дарас, ака. Кана, жылооласаң, жылоосу жайында экен бирок. Мына. Мынакей, жылоосун көрүп турасыздар. Башты тик көтөрөт го жаныбар. Эми, Ислам, бул көрдүк. Ат жакшы экен, күлүк экен, а, тез. Өтө күлүк, ака. Тез ат экен. Өтө тез. Бул эми породасына токтолойлу эми, кандай порода болду? Ака, бул Новокиргизский деген ушул болот. Новокиргизский. Ооба. Путу колу тазабы? Таптаза, ака. Жашы канчада мунун? Жаңасы бул, ака, 4 жашар бул. Жаңасыбы? Ооба. Мына. Жаңасы, ака, өзү жок. Үстүдө жок экен, а? Жок. Жаш нерсе экен да. Өтө жаш, ака. Токтот эми, дене мүчөлөрүн тартайлы. Наракка бурсаң, сорларын, жамбаштарын. Ат бою канча чыгат, Ислам? 1.60тан жогору, ака. Шоколад цвет экен жаныбар, а? Тумар дедиңби? Тумар. Бой 1.60тан жогору. Жебичи, колго жооштугу кандай эми, кичине сөз Ака, кылбайлыбы? Жаш бала эле карай берет, ака, жаш бала. Мойну узун экен жаныбар. Кочкор Бар тумшук. жок деген, ака. Төрт туягы тазабы, казыктары, төрт казыгы? Таптаза, ака, бар жогу. Тегеретип тартып коелу көрүүчүлөр үчүн. Ат үстү кандай, үстү? Ака, үстү өтө толо. Эми бастырчы мындай чаткаяктарын. Поворот буроолору кандай, буроолору? Ака, жинди сапсын буроолору. Сапсын жинди. Аттын эми нелери бар, кичине көрүүчүлөргө маалыматты берчи. Улагы кандай болду аттын, улак көргөнбү? Ака, так улактарда чабылып жүргөн. Теке улактарда жүргөн. Ооба. Улагы зор, ака, бул. Кирип чыгышы кандай, ат качыштары? Бар жок, улак тийгенде качат өзү эми. Тийгенде качабы? Ооба. Эми нелерин көрсөтөбүз? Бир эки чабып көрсөтөбүз, ака, аттын. Мындай эме кылбай, полный кое берип койбойсуңбу, кичине кыска болсо да. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, ат кетти. Тумар кайманатында Исламдан чыгып атат. 2 күн мурда келип кара кушту тартып кеттик эле. Скорость жайында экен, а? Мына. Скоросту байкаңыздар, туугандар. Токтотчу, Ислам. Оозу элпек элеби? Ооба, оозу жакшы, ака. Эми Тумардын баасы канча, баасы? Өнөрүн көрдүк. Күлүк ат экен жаныбар. Эме сууту келе элек, аз чапканы болбойт дебей чапчып экен да, токтотпой эле. Ооба, бул, ака, чабылып жүргөн ат бул. Чабылып жүрдүбү? Ооба. Эми тумардын баасына токтолбойлубу? Баасы канча экен кочкор тумшуктун жаныбар? Баасы, ака, жөндү коебуз, ака. 2700. 2700 доллар. Кеми болобу? Номерлер канча менен? Берем, ака. Номерлер? +996 менен. +996 менен. 550. 550. 13 13 15. 13 13 15 номери менен байланыша бересиздер. Мынакей, тумарды колдон чыгарбаңыздар. Исламдан чыгып атат. Мына күлүк ат экен жаныбар. Тумарга жетиңиздер. Теке улакты токтотпой чапчып ат экен, туугандар, мынакей. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.